Урматтуу мекендештер, кечээки президенттер менен жолугушууда болгон окуяга баарыңыздар күбө болдуңуздар. Президент Садыр Жапаров ажобуз сүйлөп аткан учурда телефондон бир келген сообщение жана микрофон бир нече секунд өчүп калгандыгын көрдүк. Эми мындай чоң жолугушууда ар бир секунд бул мамлекетибиздин аброю болот да. Бул кадрлар биздин мамлекетке эмес, бул дүйнө жүзүнө чыга турган кадрлар. Анан ушундай учурда ушундай мүчүлүштөр боло турган болсо, бул кесипкөйлөрдүн жетишсиздиги эмес, ошол кесипкөйлөрдүн шалаакылыгы десем болот. Бизде техника жактан ушундай болуп калды деген сөз бул жоопкерчиликтен кача албайт да. Мындай сырттан карап көрө турган болсок, аябай жаман көрүндү бизгечи, мамлекетибиздин аброюна түздөн түз сокку ургандай сезилди да. Жогорку дүйнөлүк деңгээлде карап коюшса болмок. Эми ушундай жоопкерчиликсиз, ушундай даярдык менен бир чоң саммит өткөрөм деп айтпай эле коюш керек бул уюштуруучулар. Эми мамлекеттин аброю бул оюнчук эмес.